20 рекет, 40 саждасы бар. Алла Субханала ва Таала атайы өзүнүн айкөлдүүлүгү, ырайымдуулугу менен Мухаммад алейхисаламдын үммөтүн өзүнө жакыныраак кылыш үчүн дагы Рамазан айда 40 ашыкча сажда берди бизге. Бир сажда, билесизби, канча турат? Алла, пайгамбарыбыз айткан: бенде Аллага эң жакын болгон учур саждада болот деген. Эң жакын. Демек, 40 жол сажда кылганда канчалык Алла Таалага буга жакын болот, канчалык руханияты таза болот. Ушуга сооп айтып атат. Эмне деп атат? Мындай дейт: момун бенде кайсы гана түнү намаз окусун Рамазан айда, илля катабаллаху лаху альфан ва хамсамиатин бикулли саждатин. Ар бир саждага 1500 сооп жазат дейт. Ар бир саждага канча? 1500.